Мынаны кандай, ушундай көтөрө берем. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр! Бүгүнкү биздин көрсөтүүбүздүн каарманы Кыргызстандын намысын оор атлетика боюнча коргоп жүргөн Руслан мырза тууралуу болмокчу. Анда эмесе баштадык. Түз тур. Давай, биринчи разминканы баштайбыз. Кисть, стопа, кол менен буту айландырасыңар. Давай. 10 жолу артка, 10 жолу алдыга. Андан кийин упражнение: колуңарды белиңерге аласыңар дагы, көөдөндү айлантасыңар. Оңдон солду көздөй 20 жолу, кайра артты көздөй 20 жолу. Тизеңди ийбегин. Көбүрөөк эңкей, кайра көбүрөөк артка чалкалагын. Ага, молодец. Нурсултан, молодец. Иште. Бир, турду. Эки, үч, кайра бул жака. Отлично. Кайра турду. Кайра сол жака. Раз, кетти. Два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, 10. Эми бул убакка чейин Руслан көптөгөн Кыргызстанда ийгиликтер жаратып келди. Кандай десем, Азиянын чемпиону болду. Бир нече эл аралык мелдештерге катышты да. Эми кандай десем, теги эле спорт комитетке, теги эле Токтогул шаарына бир, мен ойлойм да, чоң салым кошту да. Анткени дегенде, бул Руслан, кээ бир бизде байлар жүрбөйбү, акчасын ушу бизнеске салып, тиге кылып, бул ушу келечекте ушу Токтогул шаарына пайдасы тийсе экен, кыргыз элин мындай спортко кызыгып, ден соолугун чыңдап дегендей, жакшы эле салым кошту деп ойлойм да. Особенно ушу залды салгандан бери Токтогул шаарында жаш балдар, чоң чоң кишилер келип заниматься этип атат. Жакшы, буюрса. Төртүнчү классымда атамдын эжесинин баласы, мага жээн болот, ошол Жекшен деген акем бар эле. Ошол мени биринчи спортко алып келгенде, бул карате деген спорттун түрү бар эле. Ошондо төртүнчү класс, бул где-то 80, 90, 89-жылдарда да. Ошол убакта спорт залга барып, тренировканы каратеден баштаганбыз. Ал жакта тренировка кылдым каратеден. Анан карате кийин жабылып калып, анан кийин кикбокстон тренировка кылдым. Кикбокста дагы бир 5-6 жылдай тренировка кылдым. 99, 98, 97-жылдары ушул качаться этмей, мышцын, булчуңду чыгармай аябай мода болуп чыкты. Биз дагы ошол залга бардык. Ошол убакта Майназаров Эсен, заслуженный тренер бар. Ошол зал бар эле, Токтогул боюнча единственный бир зал эле. Ошол жерде темир, тезек, ушул штанга, гантелдер бүт ошонун залында гана бар эле да. Анан ошол жака барып, ошол убакта аябай эле арык бала болсом керек. Мага кошулуп төрт бала бардык эле. Капалов Кубан деген тоже менин дос балам, экөөбүз чогуу, кичинекейибизден чогуу тренировка кылдык. Ошол Бузу деген бала, Улан, төртөөбүз бардык. Алар чоң чоң здоровый балдар эле да. Аларды Эсен ага карап: «О, жарайсыңар, киргиле», — деп туруп, мени карап туруп: «Сен жарабайсың», — деди штангага Эсен агайым. Ичимен намыс болду. Эмне үчүн жарабайм? Вопрос. Эмне үчүн? Жок, сен жарабайсың. Настроением түшүп, макул, эми катышпаса катышпайт окшойм деп кетип баратсам, «Бери кел», — деди. «Бирок сага 15 күндүк испытательный срок менен, 15 күндө жакшы результат көрсөтсөң, сени алам», — деди. О, сүйүнүчүм ичиме батпай болду дедим. 15 күн келип тренировка кылдым. 15 күндө келди Эсен агайым, айтты: «Тренировка кыл, до конца аракет кылсаң, чыгат». Ошондон баштап тренировка кылып, а мен окууну бүтүп, физкультурный институтка ошо оор атлетика боюнча немесине тапшырып, ошол жакта өтүп, ошол жакта окуп, 2098 биринчи курска бардым. 2003 ошол жакта окууну бүтүп, физкультурный образование алдым. Анан 98ден баштап, 98дин аягы, 99дун башында мен Эсен агайым өзүнүн иниси Майназаров Үсөнгө, Бишкекте тренер болчу, ал убакта сборный Кыргызстандын тренери эле, ошол кишиге дайындап, ошол кишиге мен өткөрүп берип, ошонун колунда тренировка кылдым. Ошонун колунда, Майназаров Үсөндүн колунда бир жыл тренировка кылдым. Ошондо бир жылдын ичинде тренировкадан мастер спортанын көрсөткүчүн көрсөтө алдым да. Эми Руслан жөнүндө айта кетчү нерсе, Руслан экөөбүз кичинебизден чогуу чоңойдук. Чынында алып келгенде, биздин поколениядан өзү негизи спортко кызыккан бала эле да. Негизинен үйүнө барып калганда, үйүндө баягы ал кезде жок эле да, баягы өзү колго жасаган эмелери бар эле, тренажерлору, ошо менен машыккан. Андан кийин эми пешенесине ушул спорт жазылды. Мен билгенден, бул бала 16 жашынан баштады. Ал кезде качкага барып жүрчү эле да. Анан эми өзү бул тяжелый атлетика негизинде, чын чынына келгенде, кичинекейинен баштайт экен да. Анан рахмат Русланга, мына 16 жашынан баштады, канча деген жетишкендиктерге жетти, дүйнөнүн чемпиону болду. Не то что спорт жагында эле жүрбөстөн, баардык жагына жетип жаткан кези да. А мындай алып келсек, башка спортсмендер спорт эле аркалап, башка жагынан калтырып кетип атпайбы. Ал эле жагын кылбастан, бул бүт жагына жетишип атат. Рахмат, Аллах Таала эми бул балага өмүр жашын берсин, келечекте келечеги кең болсун. Ооба, болду. Төшүң көтөр, вот так. Жамбашты, бел, тизең артка тарт, тизең артка. Ооба, кетти ошо боюнча. Хорошо, все, следующий. Могуну давай, белди карма, секирип. Хорошо, киз жаткыз. Ооба, болот. Вверх прыгай. Отлично, все, давай, Баяль. Ийгиликти жаратып келген да биз кыргыз элин сүйүнтүп, жаштарга бир үлгү болуп. Анан Руслан аке бизде көп да, Капаев Руслан да фамилиясы, анан Изат Тулаев Эрнис, Бекзат Осмоналиев деген агаларыбыз бар болчу биздин, Ашырбаев Замир деп. Аларды көрүп, биз аябай мындай сыймыктандык да, биз деле катышып, биз деле бир эмелерге жетсек экен депчи, ийгиликтерге. Алардын арасынан биздин Руслан акебизди көрүп, аябай эле сыймыктанчык. Анан 2007-жылы Азиянын чемпиону болуп келди, чоңдор арасынан чемпион Азия болуп, азыркы учурда машыктыруучу болуп, жаштарга үйрөтүп келип атат да азыркы учурда. Сборный команданын составында жүрүп, көп шаарларды, көп мамлекеттерди кыдырдык. Анын баарын эсептеп айтып отурганда, кээ бирлерин эстей алам, кээ бирлерин эстей албайм, унутуп калам. Эң менин жашоомдо, менин өмүрүмдө эң чоң результат бул 2007-жылы Кытай мамлекетинде, Бейжин шаарында чемпионат Азиянын биринчилиги болуп өттү. Ошондо мен алтын медаль тагынып, чемпион Азия аталып, ошо 2007-жылы Азияны уттум. Ошол эң менин эң эле чоң жетишкендиктеримдин бири болду да. Эсте калар. Андан башка айта кетсем, Дүйнөлүк чемпионатта дагы студент аралыктар боюнча ал жакта үчүнчү орунду болдум. Турцияда болуп өткөн ал чемпионат. Жана ушундай эле көп соревнованияларды өткөрдүк. Анан ошол жетишкендик, ушул нерселердин баары ушу өзүмдүн тренерлерим Майназаров Эсен, Майназаров Үсөн деген аябай күчтүү тренерлер бар. Ошолордун эмгеги күч деп ойлойм. Мен үй бүлөмдө айта турган болсом, атам дагы спортсмен эмес, апам да спортсмен эмес, бир туугандарым да спортко бирибиз да кызыкпайт. Спортко келип калгам, спорттон жетиштик. Анан спортко келгениме мен эч качан өкүнбөйм. Бүгүнкү күндө спорт биздин жашоо болуп калды. Мына атам, үй бүлөм каршы болгон жок. Ушунча чоң спорт залды салып, ошол жака ошончо акча, билинбегени менен аябай көп акча кетет экен спорт залга. Ошонун баарына каршы болбой, ушу спорт зал ачам деп аракет кылсам, менин үй бүлөм каршы болгон жок. Бүгүнкү күндө, кудайга шүгүр, Токтогулдун бул шаардык өспүрүмдөр мектеби бар. Ошол мектепте да тренер болуп иштейм. Ошол жактын балдарын бул жака алып келип, азыр деле көрүп отурасыздар, ошол балдар тренировка кылып атат. Ошол балдар баардыгы менде общий үч группа менен иш алып барам: ГНП, анан УТГ 2 менен УТГ 1 менен. Эки, үч группам бар. Үч группада, ар бир группада 12, 15тен бала бар. Общий где-то бир 50дөй бала болот. Ошол балдарды тренировка кылдырам. Бул жакта душу бар ичинде. Бир бутка проход, аркага чыгабыз. Бол, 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 бол. Ичке жаткыз, Ахмет. Жаткыз ичке, ичке жаткыз. Эки бутка проход киребиз, эки бутка проход. Кучактап айлан. Иште, иште, нары көздө. Оп, жакшы, иште, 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 турба. Руслан агайдын баягы эмгеги жолу айтсак, баягы Азиядагы ийгилик жараткандары, баягы ар кандай чоң гран-прилерде жакшы нерселерди жараткан. Ал менен могу Токтогулдун жаштары, мисалы үчүн, аябай сыймыктанат. Анткени себебинде ушу Бекболсун спорт комплексин дагы ушу өзүнүн күчү менен, өзүнүн мээнети менен салды. Анан да мындай баягы эркин күрөштө ачылган, ал менен кошо биргеликтечи. Ал жер, бул жерде мен машыктыруучу болуп иштейм да. Руслан агай ушул өзүнүн эле баягы оор атлетика менен эле мындай салымын кошпостон, баягы эркин күрөшкө, бокста, мындай ар кандай эмелерге, баардык спортторго баягы өзүнүн мүмкүнчүлүгүн берип, өзүнүн эмгегин берип, баардыгына мүмкүнчүлүк түзүп берип, баягы Токтогулга аябай бир чоң салымын кошуп атат да. Бул чоң эмгеги зор десек да болот да. Биздин иш ушул, тренировка кылабыз кез кезде. Ушуларды кылып атып сагынып кетет, кармай беребиз бир аз, бир аз. Машыктыруучу, биз тренировка кылып жүргөн убакта машыктыруучуларды ойлочу, ай, кыйнап атат, анан минтип атат. Көрсө, тренерлер бизди чыгарабыз деп, биздин артыбыздан кууп кылгыла деп какшаганын эми азыр билип отурабыз да. Эмнеге дегенде, азыркы убакта Кыргызстанда олимпиадага жолдомо алып аткан Расулбеков Бекдөлөт деген мен өзүмдүн кичинекейинен баштап тарбиялап өстүрүп, бүгүнкү күндө Кыргызстандын сборный командасына кошуп, азыр чемпионат Азияларда, кубок Азияларда жалаң призовой местолорго келип атат. Бүгүнкү күндө ошол баланы, азыркы олимпиадага ошол баланы даярдап атышат. Мен анткени ошо өзүмдүн ученигимди Кыргызстандын эмгек сиңирген тренери Молдодос Өмүржан дегенге алып барып, мастер спорта мына ушул бала, дальше дагы өзүңүз өстүрүңүз, биринчи тренер мен, экинчиси сиз болуп, сиз эмете бериңиз деп, ошол бала өткөрүп берген. Бүгүнкү күндө ал бала мен көтөрүп жүргөн результаттарга жетип турат. Азыр ошондон башка 200 граммдан ашырып көтөрө турган Кыргызстанда пока балдарыбыз жок. Ошол бала көтөрүп келип атат да. Мен үчүн ошо сыймык, эми бул тренердин мээнети экен да бул дагы. Ал мен дагы ушу тренерлердин мээнеттерин азыр өзүм отуруп ыраазы болуп келем. Көбүнчө мээнет кылган бул Майназаров Үсөн деген тренерим бар эле. Бүгүнкү күндө азыр башка жакта тренер болуп жүрөт. Ошол тренердин мээнети аябай көп болгон. Анткени мага результаттын анчалык кереги жок болсо, ага ошончолук керек болуп, өзү Азияны ута тургандай болуп, менин жанымда кошо жүрчү эле да. Кечинде айнек эшикти такылдатып калчу эле. Ачсаң: «Уктадыңбы?» — деп. «Жок, уктай элекмин». «Эмне уктабайсың? Жат, укта», — деп. Ал билчү, что уктабай жатат. Эми тренировкада нагрузка көп болгондо уктай албай, ысып, бирдеке болуп, ушинтип эмете берчү эле да. Анан ошол Үсөн агайым текшерчү эле, келип алып: «Уктадыңбы, уктабадыңбы?» — деп. Анан жиним келе берчү, эмне текшере берет? Көрсө, ал деле результат керек, результат чыгат деген ой менен ушинтип жүрүптүр да. Азыр мен балдарга ошол тренеримдей кылып, тренерим бөлгөндөй убакыт бөлүп, тренерим бөлгөндөй эмени бөлө албайм. Анткени ал киши өтө мыкты, өтө аябай мындай грамотный тренер да. Кыргызстанда андан күчтүү тренерлер мен үчүн жок деп ойлойм да. Үсөн агай, Эсен агайым, ушу мен кичинекейинен ушул жака направить, ушул эки агайыма ыраазычылык билдирем. Экөө аябай көп мээнеттерин, көп эмгегин ушу мага жок кылган. Келечекте, бүгүнкү күндө өзүм дагы машыктырып аткан окуучуларым бар. Ушул окуучуларды ушу олимпиадага катыштыруу жана ошондой эле Азияда, дүйнөлүк чемпионаттарда орунга жетиштирип, ошол уровеньге алып келиш менин максатым да. Анан буйрук кимибизден чыгып калат, билбейбиз пока. Бешикте баланын бек болорун ким билет дегендей, азыр бир 50 бала тренировка кылсам, арасынан болбойт деп аткан балам чыгып калышы мүмкүн же кылдырып аткан балаң чыдап туруп, башка иш менен кетип калат. Түшүнбөйт да, бул эми бершене деп коет. Бирок бүгүнкү күндө спорт менен тренировка кылып аткан данный жакшы балдар бар. Кудай кааласа, ошолордон чыгат деп мен ишенем. Good lift. 成功。 The weight of the bar remains. Урматтуу телекөрүүчүлөр, спорттун кайсыл тармагы болбосун, өжөрлүк менен, аракетчилдик менен, талыкпаган эмгек менен өлкөбүзгө салым кошсо болот. Бүгүнкү каарманыбыз Руслан мырзада дал ошол касиет бар экенине күбө болдуңуздар. Биздин көрсөтүү ушул менен соңуна чыкты. Эмне дейбиз Руслан агабызга? Ийгилик. Токтогул шаарынын бүгүнкү күндө оор атлетика боюнча кыргыздын желегин көтөрөбүз деп, кыргыз үчүн ушу өзүбүздү көрсөтөбүз деген спортсмендерибиздин бири, айта кетсек, оор веске катышып жүргөн биздин окуучубуз Илхам. Анан кийин кечээ жакында эле келечек жаштар оюнунда экинчи орунду алган балабыз. Булар баардыгы ушу оор атлетика менен машыгып келет. Арасында бүт балдардан ойлоп атабыз, ушу чыгат, чыкпайт деген балдар жок. Бүт данныйлар күчтүү балдар, бул балдар терилген балдар. Баардыгы спорт деп жүрөктөрү соккон балдар. Кудай кааласа, баардыгыңардан чемпион болот деп ишенебиз. Кыргызстанда жана башка мамлекетте чемпион болосуңарбы? Болот! Дагы бир жолу. Келечек алдыда. О, молодец. Жакшы.